Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, катталуучулар! Мына, калпак кийген кандай сонун, э? Чачты алдыргандан бери калпак кийгенге дагы үйрөндүк, достор. Келе жаткан баарыңыздардын Рамазан айыңыздар менен! Көпчүлүк орозо тутат, Аллахтан сурап, дубаларыңыздар кабыл болсун, орозоңуздар кабыл болсун. Мен азыр жакшы, сонун бир жаңылыкты жарыя кылам сиздерге. Мына, Кадамжай шаары, могу газонду билесиздер, бул жол менен Хамелеон тарапка кетет. Ушул жерде мына мойка бар, мына көргөзүп койсоң болот, мына мойка. Мына мойка, мойканын эле үстүнү карасаңыздар, ушул жерде чоң кафе ачылыптыр. Ооз ачарларда, кечки ифтарларды ушул жерде өткөрсөңүздөр болот. Ашпозчулары аябай сонун, жакшы, жаңы ачылды, тамактары даамдуу, халал. И ошондой эле астында намазканасы бар экен. Ошонун баардыгын азыр бир четтен сиздерге көргөзүп кетебиз, ушул жерге чакырабыз сиздерди. Катталуучулар, көрүүчүлөр, сиздерге сонун жарнама. Биз азыр Көк Талаанын үстүндөгү объездди билесиздер, э? Ушул жерде көптөгөн жерлер бөлүнгөн, элдерге жашаганга, үй салганга болот деп. Мына, үйлөр түштү, караңыздар. Ушул жерде 10 соток жер сатылат экен. Мына, казык турат бул жагында болсо, бул казык турат. Ушул жерде төрт пүштөк 10 соток жер сатылат, тептегиз жер. Мына, сай пай эмес, дөң жерде, эң бийик жерде. Мына, документи, караңыздар, мына, кызыл деп документтери бүт, баардыгы бар, даяр келип туруп, ушундай үй салып жашай бересиздер. 800 000 сом кеми бар, жакшы сүйлөшсөңүздөр, дагы түшүп берет. Эми ушуну алып алып, эмнеге сатып атат экен деген суроолорду бербеңиздер. Болгону эми акча керек экен да. Негизгиси, сиздерге документтери бүт, баардыгы жайында менен жер мынакей. Жакшы сүйлөшсөңүздөр, түшүрүп берет. Төмөндөгү номерлерге чалыңыздар. Азыр жер жылдан жылга баалары өсүп жатат. Ашыкча акчаңыздар болсо, бир Сонатаны алгыча ушундай жерлерди алып коюңуздар. 1 миллионго Соната алгыча, жер алып койсоңуздар. Жылдан жылга жерлердин баалары өсүп жатат. Машинанын эмне болуп атат? Машинанын болсо баалары түшүп жатат. Ошондуктан акчасы барлар алып коюңуздар. Эми акчасы жоктор «мышык майга жетпей сасык» дептир деп, ар кандай негатив сөздөрдү жазып, ана мана деп, жаман сөздөрдөн алыс болуңуздар. Мынакей, сиздерге жакшы жарнаманы жарыялаган Кадамжай Медиа. Рекламалар болсо, кайрыла бериңиздер. Жүрүңүздөр анда эмесе, мен сиздерге бир катар көргөзүп кетейин. Көпчүлүккө баасы кызыктуу, баалары дагы аябай кымбат эмес, өтө кеңири кенен. Эң биринчи мына босогосун көрүп, төрүнөт дегенде, караңыздар, босогосу дагы кенен экен бул жерчи. Унааңыздарды кеңири токтотуп коесуздар. Андан кийин жүрүңүздөр, мен сиздерге эң биринчи сонун намазканасын көргөзөйүн эле. Мынакей, бисмиллахи деп, бул жакта мына, бисмилля рахмани рахим деп, машаллах, мына ушундай сонун кылып намазканасын да куруп коюптур. Ушул жерге келип намаз окуйсуздар. Кечки ифтарда ооз ачып туруп, шам окуш керек болуп калат го. Мына, баардык условиялары, баардык шарттары бар. Бирок чыгап кое берели азыр. Эми тепкичтен көтөрүлүп жүрүңүздөр, мен кафенин ичин көргөзүп кетейин. Бул жактан жүрөсүздөр. Мына, көрдүңүздөрбү, стоянка өтө сонун, кеңири. Эртең буюрса, жаз келатат, жай келатат. Жайында могул жерлерге тапчандар коюлат, салкында шамалбак. Өзү негизи Хамелеон базарына кире бериште Инжир кафени да тартканбыз бизчи. Бул эме, тамактар кайсыл жерде эң жакшы, сонун болсо, бул жакын экен, алыс экен деп олтурбайтчы. Эң негизи мен бул жердеги поварлардын, ашпозчуларына дагы айттым: тамакты эң негизгиси жакшы кылыңыздар, даамдуу жасаңыздар депчи. Ошондо баардыгы келет. Көпчүлүк бул жерди билбейт экен. Мен дагы азыр эми жарнама шылтоосу менен ушул жерге чакырылып келип калдым. Бисмилля рахмани рахим. Босогосун көрүп, төрүнөт деп, караңыздар. Ассалому алейкум, тамагыңыздар таттуу болсун. Жей бериңиздер, жей бериңиздер, сиздерди тартпайм. Мына, менюсун көргөзүп кетейин сиздерге. Бул жердеги, мына, менюларды дагы бүт көрсөңүздөр болот. Кафе жаңы ачылды. Бул жакта дагы ар дайымкы келчү коноктор, акелерибиз бар экен, ушул айланада иштегендерчи. Мына, пиццалары, фастфудтары, гамбургерлер, картошка фри, наггетси, суши, роллдору, бүт баардыгы бар. Ошондой эле өзүбүздүн улуттук тамактар баардыгы жасалат. Мына, бул жагын караңыздар, таптаза, уютный, суусундуктар бат, баардыгы бар. Мынакей, анда менюсу. Көрүп алыңыздар, көрдүңүздөр. Ошондой эле бетиңизге тартпай эле коеюн. Тамагы кандай экен, акелер, жакшы экенби чындыгында? Жакшы, жакшы. Акелерибиз өздөрү видео чыккысы келбейт, бирок алдыңыздар да, алдыңыздар да, мына айтты, жакшы экен, даамдуу экен деп. Ошондой эле ушул жерде канча адам, 50 адам дедиңизби? 50дөн ашык адам ушул жерге батат. Туугандары менен топтолуп, оозачарлар, азыр орозо айы да, ифтарлар өткүзө тургандар болсо дагы, төмөндөгү телефон номерлерге чаласыздар. Ушул жерде мына таптаза, дивандары дагы таза, мынакей. Ошо эмне демекчибиз эми, жаңы ачылган жаңы ишмерлерди колдойбуз. Келиңиздер, бир көрүңүздөр, тамактары жакса, отзывдарды калтырыңыздар. А эгер кандайдыр бир кемчиликтери болсо, аны дагы комментарийге жазыңыздар. Мен ушул жерди жетекчилериме жеткизгенге аракет кыламын. О, мына Роналдо. Көпчүлүк Реалдын фанаттарысыздар, э. Менимче, ушул кафенин жетекчиси дагы аябай Реал Мадридти, ошондой эле Роналдону катуу колдоп келген окшойт, сүрөтүн коюп койгон менен байланыштуу. Мынакей кафе. Ушул жерге баарыңызды чакырабыз. Жүрүңүздөр эми, конокторго убакыт тоскоол болбой, сыртка чыгып сүйлөшөлү. Жабалы умывальникти сонун коюптур, мына чоңдорубуз кайтты. Салам алейкум. Түшүп, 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 катысын, катысын. Мынакей, туугандар, ушул жерге келиңиздер, э. Келип азыр фастфуд, гамбургерлер, картошка фрилерди дагы аябай сүйгөн, жактыргандар бар. Ошолор дагы бүт келсеңиздер болот. Музыкаңыз аз маз пасайтып турсаңыз болот, сураныч. Музыкаңыз пасайтып туруңузчу, сураныч. Байке, музыкаңыз пасайтып туруңузчу, сураныч. Ами, менин машинам бар, короче, менин машинам бар. Ушундай жаңылыктар. Себеби музыка пасайт дегенимдин себеби, бизде Ютубта, билесиздер, монетизация жанган, ошондуктан эме болот. Байке, музыкаңыз пасайтып туруңузчу, пожалуйста. Видео тартылат элек. Эми менин машинам бар дегендей сыяктуу да. Эх, ушундай, туугандар, YouTube бул жалп берип коюшу мүмкүн да. Көп жылдан бери баягы мээнетибиз күйүп кетиши мүмкүн, ошондуктан баарыңыздарды ушул жерге чакырабыз. Келе жаткан Рамазан айыңыздар менен, орозо айы, орозоңуздар кабыл болсун. Бизге дагы катталып койгонду унутпаңыздар. Чоң рахмат.